Бир жолу мен муфтиятта фатва бөлүмүндө иштейм, жаңы келдим. Раматылык Мурат ажалы муфтий. Анан ал киши саат ушу 3-4дө эле кетип калат эле иштен, үйүнө барып иш кылат, жазат бирнекелерди. Анан ушинтип кетип, анан ал кетип атканда биз отурбайбыз да, чуркап барып, желпеңдеп эшик ачып, башка кылып чыгарыш керек муфтий. Анан чыгарбаса, бир маалда бир мас келди: «Нанга пул бер». Мурат ажы кызык: «Эмне дейсиң?» — дейт. «Нанга пул бер, нангабы?» — дейт. «Э», — деди. «Мен нанга», — деп, анан 500 сом акча берди да. Ишенип атат сөзүнө. Билесиң, барып эле мындай барып бурчтан арак ичет. Бирок мусулман адам арак ичсе деле мусулман адам, адам болбой калган жери жок. Ошого ишенип, ошого ушинтип «нанга» деп айтып, тактатып туруп акча берди, кетти. Раматылык Мурат ажы өтө чоң акылдуу адам эле, эстүү адам эле. Ошондой бизге муфтий ошол убакта жакшы болгон, азыркыга чейин турса жакшы болот эле деп ойлойм мен. Андан бери муфтийдин саны көбөйүп кетти, бирок сапаты суздап калды. Мен дагы муфтий боло койдум орто жолдон. Ошол киши өзү эле калганда жакшы болчу экен деп ойлоп калам. Эми Кудай Таала Максат ажыбызга узун өмүр берип, өмүр бою муфтий болуп берген Кудайым насип кылсын, амин. Күндөр менен жашай берсе, күнөө эмеспи? Түшүндүрүп берсеңиз.